Adamcay rayonundagı bağbandar uçurda mömö jemişterin terip eksportka dayardap jatışat. Hazırkı tapta malina bışıp algaçkı terimi başталdı. Bul iş Danagül Pazılovanın üy bülösünde de kızu ujürüdü. Al aymaktağı dıykançılık binen alektenip üy bülölük kirişesin köböytüge salım koşkon emgekçil ayımdardın katarında. Elettegi emgekçil ayım turalı kezektegi sujette kenen bayandalat. Asalke manağadan kereğiz. Jakşı pışıp türbü jakında. Kadamcay rayonunun jaşoochuları meynetkeç kelip kakırap boş jatkan talanı özdöştürüp jaşıl bakçaga aylantkan. Anткени buga чейин аймакта суу таңкыстыгы курч болгон. Учурда жергиликтүүлөр бул жерлерге мөмө дарактарын өстүрүп киреше булагын толуктап келишет. Баасы жакшы эле. Азырынча энди. Аны түшүгү болсо эм тирилликте мен кылабыз да. Башар салып өзүбүз күчүбүз жетпесе şöyle tımbay, işte yüzüme, testte su koyup, botop, işi köpte. Kışın menen daha tımbayla kelip karap duras, gün salıp, dere salıp, her gün çağıp, şimdi işleri köp. Kadamcay rayonunun aymagında deerlik ar bir üyblö bagbançılık dehkançılık menen алектенишет. Бүгүнкү күндө малина терүү өнөктүгү жаңыдан башталган. Атагы алыска даңкы далайга кеткен малинанын эң алдыңкы сорттору дал ушул кадамжайда өсөт. Багбандар былтыр килограммын 250 сомдон сатып киреше табышса, быйыл андан да ашык киреше табууну максат кылып турушат. Данагүл Пазылова Кадамжай районунун жашоочусу. Анын үй бүлөсү негизинен киреше булагын багбанчылыктан алган пайдасы менен толуктайт. Мындан улам 4 мезгил бою мээнет жасап учуру келгенде терим жыйноо иштери менен алек болушат. Учурда малинанын алгачкы түшүмү башта. Малина мындай выгодный экен, мындай түшүмдү жакшы берет экен. Жакшы өтөт экен, экспортко жакшы кетет экен. Биздин малинабыз Казакстан, Россия мамлекеттерине, Өзбекстанга экспорт болуп жатат. Өзүбүздүн ишкерлер эртең менен келип заказ берип, кечкурун тери бүткөндөн кийин жыйыштырып кетишет дагы, алып кетип, акчаларын сразу беришеттер. Бул малинанын сорттору эми илгери Россиядан келген сорттор өзү малина. Кыргызстанда дагы жапайы сорттор болгон малинанын, мисалы үчүн Токтоол районунда чыккан сайда жапайы малиналар бар, бирок мынандай өсүп, мынандай түшүмдү чоң берген эмес жапайы малиналар. Бул малиналар өзү чыныгы Россиядан келген. Түшүмдүүлүгү дагы жакшы. Бул эки жолу терлет. Эрте жаздагысы ушул июндун башынан где-то июлдун 15-ке чейин эртеги пышат. Андан кийин пышып бүткөнү кыркылат дагы. Анан кийин быйылкы өсүп çıkanı baylanat al küzde tüşü beri olsa. Cakşına dolu malinalar cakşı. Daha şükür. Кадамжай районунун аймагында өстүрүлгөн малинага суроо талап күч. Анткени аймактагы климатта малина кошумча химиялык азыктарсыз өстүрүлүп, даамы жана сапаты жагынан да өзгөчө. Жылына 2 ирет түшүм алынат. Мезгилинде курт кумурска түрдүү ооруларга каршы дарыланып керектүү кам көрүлөт. Эртең керекли. Өсүптү жакшы эле кышкандар бар экен. Белгилей кетсек, аталган аймакта малинадан сырткары багбандар гилас, шабдалы жана башка мөмө жемиштерди өстүрөт. Түшүмдү дыйкандар ички базарлардан тартып кошуна өлкөлөргө чейин экспорттойт. Айсулуу Абдилаким кызы, Абдирашид Саттаров, жаңылыктар. Терсеңиздер бул өрөткөн энди. Пишип кетип.